Эсеп палатасынын төрагасы Алмазбек Акматов Польшалык кестеши Мариан Банас менен жолукту. Анда тараптар эки өлкөнүн жогорку аудит органдарынын ишмердүүлүгү боюнча маалымат алмашып, эки тараптуу кызматташуунун артыкчылыктуу багыттарын талкуулашты. Биз Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы 2021 жылдан баштап эл аралык стандартта аудит өткөрүүгө өткөнбүз. Бул стандартты мындан ары өнүктүрүүгө ушул Польша Республикасынын жогорку контролдо палатасынын тажрыйбасы жана тарыхы чоң болот. Анткени булардын контролдоо палатасы 1917 жылы түзүлгөн. Бир кылымдан аш чоң тажрыйбасы бар. Биз дагы ошол тажрыйбасынан алып, биз дагы ошо эл аралык стандартка өтүүгө ынтызарбыз. Мариан Банас өз сөзүндө Кыргызстан менен Польшанын эсеп палаталарынын кызматташтыгы эки тараптуу мамилелерди чыңдоого жана өнүктүрүүгө негиз болоорун белгиледи. Ошондуктан кызматташуу жөнүндө макулдашууга, ошондой эле жогорку аудит органдарынын отчеттуулугу боюнча глобалдык демилгенин алкагындагы 3 тараптуу документке кол коюлду. Документ отучуп взаимной спупрации между нашими краями. Биз 2022 жылдан тарта кызматташа баштадык. Жыл ичинде эки тараптан тең бир топ иштер аткарылды. Кызматташтыктын негизги багыттары төмөнкүлөр болот. Мамлекеттик аудитке тиешелүү билим жана маалымат алмашууга көмөктөшүү, кесиптик тажрыйба алмашууга багытталган биргелешкен конференцияларды, семинарларды уюштуруу, маалымат технологиялары тарабынан берилген мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу. Ошондуктан Польшадан атайын делегация келдик. Бул кыргыз кесиптеш терибиз менен тыгыз кызматташтыкта маселелерди жеринде өз ара чечүүгө өбөлгө. Маалыматтык технологиялар доорунда тараптар аудиттин эл аралык стандартына ылайык методологиялык базаны ишке киргизүү жана өркүндөтүү маселелерин талкуулашты. Бул замандан артта калбай кызматкерлерди окутуп, санариптештирүү аркылуу аудит процессин өркүндөтүүгө өбөлгө болот. Жогорку аудит органдарынын отчеттуулугу боюнча глобалдык демилге натыйжалуу жана координацияланган ишти мобилизациялоого багытталган. Демилгеге Белиз, Бенин, Доминика, Гаити, Гондурас, Кыргызстан, Ливан жана Тажикстан кошулду. Ар бир өлкө өз долбоорлорун иштеп чыгышы керек. Бирок ар бир уюм уникалдуу экенин унутпашыбыз керек. Ошентип аудитордук ишти трансформациялоодон келип чыккан тобокелчиликтерди азайтууга, кылдат талдоо жүргүзүп, комплекстүү стратегияларды иштеп чыгууга шарт түзөт. Жолугушуунун соңунда Алмазбек Акматов эки өлкөнүн эсеп палаталарынын ортосундагы өз ара пайдалуу жана жемиштүү кызматташтыкты мындан ары да бекемдөөгө жана өнүктүрүүгө ишенимин билдирди. Бактыгүл Султанбек кызы Даяна Жумабекова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.